Жөнөкөй эле мынтип отуруп, мен менен мынтип отуруп сүйлөшүп койду. Мен уруксат берсеңер, машинага отуруп сүйлөйт десем, бетме бет менден 1 жаш кичүү бала экен. Айттым: «Мыктысыңар», — дедим. Мыкты, таза, тыкан, мыкты, убактылуу жашоодон сени түбөлүктүү жашоону куруп кетели, жигиттер. Жигитсиңер, мен сыймыктанам. Кыргыздын кандарычы, жигиттер. Алла Таала могу мээнеттичи бизге бекер берген жок. Эмне үчүн десеңиздер, биз кыла алабыз, биз кыла алабыз, жигиттер. Биз могу дене менен көтөрөп, бизде намыс бар, жигиттер. Мен силерге эркекче айтайын, просто адамдардын баарын Алла Таала жакшы көрөт, просто кылган иштерибиз начар болуп атат. Ооба, доске мен бартам деп коюп, барбай коюп атасың. Ооба, доске эртең котором деп, которбой коюп атасың. Аялыңа бүрсү күнү алып берем, жаным, мен сени сүйөм деп, алып бербей, 7 жыл болду, шакек алып бере элекпиз. Бир аз эркекче жашап коелу, туугандар, эй. Кыска эле мөөнөт. Эгерде сен өлүп калсаңчы, туугандар, моундай бир күйөөгө тиет, ал аял мойтуп айтат: «Эй, Алла, — дейт да, — менин күйөөм давно эле өлсө болмок», — дейт да. Жанагы биринчи күйөөмчү. Экинчи күйөөм Алла менен тааныштырды, бул такыба, айткан сөзүнө турат экен деп туруп, анан дуба кылып калса, айттың ай деп кабырдан ыйлап калбайлы, жигиттер.